Мэриянын эвакуатору бишкектиктердин нааразычылыгын жаратты. Видеодон унааны туура эмес бекитип сүйрөп баратканын көрүүгө болот. Соц тармактын колдонуучулары бул учурда унаа жабыркай турганын айтышууда. Ташиев кемпировачылар менен жолукту. Анда эмнелер талкууланды. Бүгүн 29 ноябрда Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитеттин төрагасы Камчыбек Ташиев кемпироват иши боюнча айыпталып акталган активист саясатчылар менен жолукту. Бул тууралуу жолугушууга катышкан Жеңиш Молдокматов Facebook баракчасы аркылуу билдирди. Ал өз билдирүүсүндө Камчыбек Ташиевдин чакыруусу менен барып, ошондой эле Ташиевге ыраазычылыгын билдирген. Биз кемпироват иши менен айыпталып, акыры акталып чыккандар УКМК төрагасы Ташиев Камчыбек Кыдыршаевичтин чакыруусу менен кабыл алуусунда болдук. Кемпироват маселеси боюнча маалымат берилди. Саясий маданияттын жананышы бүгүнкү күндүн жолугушуусу болду. Ачуу да, жактуу да сөздөр айтылып, жалпысынан пикир алмашуу позитивдүү нукта өттү. Саясий иште саясий диалогдун орун алганы саясий маданияттын көрсөткүчү. Саясий диалогко мүмкүнчүлүк түзгөн Камчыбек Кыдыршаевичке ыраазычылык билдирем деп жазган Молдокматов. Эске салсак, кемпироват иши боюнча алгач 27 саясатчы, активист жана укук коргоочулар кармалган. Алардын ичинен 22 кишиге актоо өкүмү чыккан. Ал эми бешөөнүн иши ага чейин өзүнчө өндүрүшкө алынган. Таба эмес тоба дейли. Биздин YouTube каналдын WhatsApp'ына көрүүчүбүз видео жөнөтүп, анда мас адамдар жөнөн жөн эле бир жаш баланы сабашып, анан качып баратып өздөрү жол кырсыгына кабылган окуя боюнча айтып берип, видеолор менен бөлүштү. Окуя Бишкек шаарында болгон. Анда ал адамдар Фучи көчөсүндө түнү менен ичип, анан мас болушуп таң атканда жанындагы унаа оңдоочу жайдын эшигин талкалап киришкен, унааларды талкалашып, андагы жаш баланы кармап алышып, катуу сабашып, анан милиция келгенде БМВ унаасы менен катышкан. Мас болгон жарандар жолду качып баратып, КамАЗды сүзүшүп, жол кырсыгына кабылышкан. Анда экөө качып кетип, үчөө оор абалда ооруканага түшкөн. Арасында аял да бар. Учурда милиция тергеп жатканын кошумчалады. Бул видеону көрүп жатып, бирөөгө жамандык кылсаң, Кудайым тез эле өзүңө кайтып келерин түшүнүп, таба эмес тоо дейли. Сонун жаңылык. Сиз билген жана ишенген Умбем клиникасы эми сизге дагы да болсо жакыныраак болду. Анткени бизде жаңы филиал ачылды. Андыктан келип, өзүңүздүн жана жакындарыңыздын ден соолугуна кам көрүшүңүздү сунуштайбыз. Биздин жогорку даражадагы дарыгерлер төмөндөгү адистиктер боюнча кабыл алат: стоматология, гинекология, терапия, лор, хирургия, педиатрия, урология, УЗИ жана башка адистиктер. Лабораториялык анализдин 5000 ашуун түрү алынат. Жогорку даражадагы стерилизациялоо. Биздин дарек: ВДНХ метросу, Кондратюка көчөсү 2. Телефон номерибиз 8925-103-2255. Кабыл алууга алдын ала жазылып келүүңүздөрдү суранабыз. Умбем клиникасы. Сиздин ден соолугуңуз биздин камкордук. Кемпироват боюнча ишти алып барган судья Марат Сыдыков өз каалоосу менен кызматтан кетти. Бул тууралуу укук коргоочу Азиза Абдирасулова Facebook баракчасына жазып чыкты. Ал өз билдирүүсүндө кемпироват боюнча чечим чыгарган судья Марат Сыдыков өз каалоосу менен кызматтан кетти деп жазган. Белгилей кетсек, бүгүн 29 ноябрда УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев кемпироватчылар менен жолукту. Жактоочу Самат Матсаковдун кармалганы маалымдалды. УКМК камакта жаткан ишкер Имамедин Ташевтин жана 3 жылга кесилген Аскат Жетигендин адвокаты Самат Матсаковду кармаганы кабарланды. Адвокат Матсаков кармалганын Кылым Шамы укук коргоо уюмунун жетекчиси Гүлшайыр Абдирасулова Facebook'тагы баракчасында жазды. Укук коргоочу Матсаков 29 ноябрда кармалып, үйүндө тинтүү жүргүзүлгөнүн кабарлады. УКМК бул тууралуу расмий комментарий бере элек. Маалыматтарга караганда, ага алдамчылык беренеси менен иш козголгон. Карасууда көңүлдөшү экөөлөп кайнатасын өлтүргөн келинге соттун өкүмү чыкты. Ош облустун Карасуу районунда кайнатасын өлтүрдү деп айыпталган келин менен анын шеригине соттун өкүмү чыкты. Бул тууралуу башкы прокуратурадан билдиришти. Эске салсак, аял милицияга кайрылып 1 сентябрга караган түнү 64 жаштагы кайнатасы менен уруша кетип өлтүрүп салган. Анда редакциянын ишенимдүү булактары кайнатасы келинин көңүлдөшү менен кармап алганын билдиришкен. Кийин шектүү кылмышты таанышы менен жасаганын моюндаган. Алар маркумду бычактап
сөөгүн жоорканга уруп, 30-40 метр алыстыктагы эски унаа токтотуучу жайга жашырып коюшкан. Факт боюнча Карасу райондук ички иштер башкармалыгы тарабынан кылмыш иши козголуп, айыбы угузулуп, райондук сотко жөнөтүлгөн. Карасу райондук соту айыпталуучу келинди 13, ал эми анын таанышы жаранды 14 жылга эркинигинен ажыраткан. Өкүмдө экөөнүн тең үй мүлкү конфискацияланары айтылган. Булак Спутник кежи. Москва шаарында мамлекеттик ипотекалык компаниянын өкүлчүлүгү ачылды. Бул тууралуу компаниядан билдиришти. Маалымдалгандай, эл чарбасынын жетишкендиктеринин көргөзмөсүндө жайгашкан Кыргызстандын павильонунда компаниянын өкүлү Москвадагы мекендештерге кеп кеңеш берип иштеп баштады. Жарандар иш күндөрү саат 11:00-дон 18:00 чейин кабыл алынат. МИК президент Садыр Жапаровдун жарлыгына ылайык, ушул жылдын 15-апрелинде үлүштүк курулуш механизм иштеп баштаганын белгиледи. Бул механизм чет өлкөлөрдө эмгектенип жүргөн мигранттарга да мамлекеттик ипотека аркылуу турак жай алууга мүмкүнчүлүк берет. Учурда өлкө боюнча 40 000 ашуун батир курулууда. Мен сени жок кылам дедим. Сүлүктү шаардык кеңештин төрагасынын үстүнөн арыз түштү. Социалдык тармакта Сүлүктү шаарында жаңыдан дайындалган шаардык кеңештин төрагасынын үстүнөн даттанган аялдын кайрылуусу тараган. Мен сизге кайрылган себеби сиздин өкүмүңүз 27-ноябрь күнү саат чамада саат 14:00 келип мени көчөдө Бакыт Алмазар Бакыт деген коркутуп мойнуларымды бугуп мен сени жок кылам эле жок кылам сени жок кылам деп коркутууме кылды. Ошого чара көрүңүздөрдү мен сураманмын. Катуураак чара көрүңүздөр. Сүрүктөн мен нелерге ишенбейм. Сүрүктү шаарында бүгүн 27-чи күнү ноябрдын мээсиде мен келип Назаров Бакыт төрага болуп шайланып келип харамга чыдабай келип уруп кетти. Жолдун боюнда мени уруп такалып кетти. Баткен милициясынын маалыматы боюнча 27 ноябрь күнү саат 22:00 чамасында Сүлүктү шаарынын 48 жаштагы тургунун жашаган турак үйүнүн астында белгисиз унаа сигнал берип сурнайдын үнү чыккан. Арыз жазган айым тынчы кеткенин айтып, ошол унаадагы таанышын милицияга алып бара жатканда жолдон жаңыдан шаардык кеңешке төрага болуп шайланган 53 жаштагы жаран токтоп турган унаасынан түшүп аны уруп жибергендигин билдирип, милицияга арыз менен кайрылган. Ана азыркы бүгүнкү шайланган төрага бүгүн мына шаарда жаңжал кылып баштаптыр. Өзбекстан машинасы мени алган мына. Тарт мына мындай тийинип алып үйүмө алдыга барып эмне кылган? Эми доказа чыгам. Кош. Пидарас. Кийинчерээк интернетке дагы бир видео тарап, анда арыз жазган айым өзү биринчи унаасынан түшүп, Сүлүктү шаардык кеңештин төрагасынан токтоп турган унаасына барып, ызычуу салганын көрүүгө болорун жана ал айым өзү күнөөлүү экенин жазып чыгышууда. Милиция учурда текшерүү жана тактоо иштери жүрүп жатканын айтты.